Туугандар, бүгүн дагы тектүү, жакшы ат сатууга чыгып атат. Үкөм, атты да эки жака бастырып, атты көрсөтөйлү дагы, анан маалыматын айтайлык. Ай, машаллах, жаныбар, мындай аттын зору. Ушул менин жаныман кайрый бериң, ушул жактан жакшы көрүнөт экен. Мына жака кичине күн бүркөлгөнгө жакшы көрүнбөй калды. Ушундай бастыра бер. О, жаныбар, жаныбар, жаныбар. Оң сол тегерет, үкөм, ушул жерде. Болду, буягына тегерет. Ай, жаныбар, мынягын өтүп алдым, үкөм. Мына куру экен, мына суу экен дегин. Нары, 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 сал алысыраак, үкөм, мага өтө жакын келип алган. Ай, машаллах, өтө курч, жакшы нерсе экен. Үкөм, аттын маалыматын айтайлы. Теги бар, тектүү, жакшы ат деп атасың. Ошо тегинен баштайлычы маалыматын. Ат беш бадамда Быйтабаздын Саратынын баласынан экен. Быйт аканын Саратынын баласы, а? Ооба. Ошондо хан урук ээлешип калат экен да, үкөм, а? Ээлешип калат экен. Аттын жашы кандай? Аттын жашы ушу 4 же 5 да, экөөнүн бирөөсү, өзүм дагы толук биле албадым. 4 же 5, 7-8 жаштагы ат экен, а? Бою канча чыгат, үкөм? Бою 1,55ке илешип, илешпейт да, ушу экөөнүн бирөөсү да, 1,54 же 1,55. Мындай чамадай өлчөп койгонсуң. Чамалап өлчөп. Жакшы ат, курч, жакшы экен. Улакка салынып атабы азыркы учурда? Ооба, улакка чабылып эле атат. Чабылып, салынып атат. Ооба. Жакшы, машаллах. Ана мынияка өтүп алгым деле, үкөм, бияктан сал күн бүркөлгөнгө жакшы чыкпай калды. Ушул жакта, о, узагыраак, узагыраак бир кое берип койчу, үкөм. Ай, жаныбар, мынакей, 7-8 жашта аке. Улакка салам дейт, өтө катуу барат дейт. Тарт, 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 токтот, токтот. Ой, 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 машаллах, өтө курч нерсе экен, а? Бирок, а, болду, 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 болду. Үкөм, быйылкы жылдан улакка салындыбы? Ооба, улакка салынды. Кечээ отуздунда Колотто улакта. Кечээки улакта да салдыңбы? Ооба, кечээки улакта. Ай, молодец, жакшы эле араладыбы? Ооба, аттын улагы гарантия. Улагына жооп беребиз. Улагына жооп беребиз. Молодец, жакшы. Баасы канча болот, үкөм, мунун? Баасы 300. Баасы 300 000 сом, кеми бар. Мынакей, хан уругу экен да, жакшы. Үкөм, ден соолугу, буту колу тазабы, жеби ичиши? Ден соолугу таза. Ич жеши, буттары таза. Буттарынан тартып коеюн, а? Туяктарын тартып кой. Туяктары тебеленген эмес, а? Урунган сурунган эмес? Жок. Жакшы, баасын айттык, маалымат тегиз эле болду окшойт. Эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, туугандар, ээсине дагы чалып, байланышып, соодалашып алсаңар болот. Мындай караганда, эмне тыы тамга көрүнүп калды да. Ушундай тыы тамга басат экен эле, а, Толкун акелер, а? Толкун ака өзү деле көрүп, чабып көрдү бир эки ат менден чыккан деп. Ушул палбандар эле чабып жүрүшкөн экен муну. Мына, Правдадан Алымбек деген жашыраак палбан келип аткан, ошол менден чыккан ат деп. Иши бул палбандардын колунан өтүп, акыры мага түшүп кетипти да. Жакшы, майли, үкөм, сен менен бир кереге сатып аткан экенсиң, жакшы сатып ал, базарыңа берсин. Ат жаккан болсо, келип көрө бересиңер, зор экен жаныбар. Адрес: Жалал Абад, Базар Коргон, Жон айылында, туугандар.